Салам, достор! Менин атым Рыжик. Мен бүгүн силерге астында, үстүндө жөнүндө айтып берем. Мен столдун астында турам. Эми мына үстүнө чыктым. Тигине чычканды көрдүңөрбү? Ал столдун астында кетип баратат. Кандай өкүнүчтүү, столдун үстүнө чыгып алып, чычканды кармай албай калбадымбы? Бул тоголонгон эмне? Столдун астында тоголонуп баратат. Ооба, балдар, бул топ. Ал столдун астында. Ал эми мен столдун үстүнө жатып алдым. Балдар, силер бир нерсе байкадыңарбы? Менин үстүмдө, ооба, инелик учуп жүрөт. Салам, инелик! Перепрыгнуть можно, переплыть ее нельзя. Перепрыгнуть можно. Мен столдун үстүндө, топ столдун астында. Невеличка речка, вся из солнечных Балдар, мен силерди өзүмдүн бөлмөм менен тааныштыргым келип жатат. Мени таптыңарбы? Ооба, мен отургучтун алдындамын. Эми болсо оюнчук салган кутунун ичиндемин. Азаматсыңар, балдар, силер баарын түшүнүп аткан турбайсыңарбы? Азыр каяка чыктым? Ооба, кийим салгычтын үстүндөмүн. Эми болсо отургучтун алдындамын, э? Ой, азаматтар, балдар. Кандай акылдуу балдарсыңар силер. Достор, эми силерге тапшырма. Бул карга кайда конуп турат? Балыкчы, балык кайда жүрөт? Ал эми мышык. Мышыктын орду каякта экен? А бул чымчыкчы кайда учуп жүрөт? Силер мага жооп берип айтып бергиле. Саламатта калгыла, балдар.